15'te 61 89 61 89. Аска, нарынга байланышка. Чегара тынч болсо, Кыргызстан тынч болот деген ойдомун. Эркен тур. Тыныштык, коопсуздук. Бирок анын артында көзгө көрүнбөгөн абдан жоопкерчиликтүү кызмат турат. Бул чек арачынын кызматы. Дүстүр. Буйрук кылам мамлекет чегераны кайтарууга чек ара кызметтүүлөр, чек ара сакчысы максаттары мыйзамсыз мамлекеттик чек арадан терс көрүштөр болтуруу жана ошондой эле мыйзамсыз аткезчиликти өткөзүүгө бөгөт коюу. Чек ара кызметтүүлөр, чек ара сакчысы кызмат өтөө убактыңар 20:00дөн 02:00га чейин. Эркен тур. Чек ара кызмети улугу. Прапорщик Нурланбеков даяндайм. Мен жайыт буйрукту кабыл алдым. Чек ара кызмет оңго. Мамлекет чек арын кайтарууга кадам. Да. Мазар жети Райым 51ге байланышта. Мазар жети байланышта. Биз азыр түнкү кызметине чыктык. Түндө деген чек ара бузуучу болушу мүмкүн. Анткени башка элдерге көрүнбөстөн аракет кылышы мүмкүн, түндө дагы, күндүз дагы аракет кылышы мүмкүн, бирок күндүз билинип калышы мүмкүн, көрүнүп элдерге көрүнүп калса, түндө көрүнбөйт. Ошого байланыштуу түндө дагы кылып калышы мүмкүн чек ара бузуучулар. Ошолорду биз болтурбоо максатында азыр түнү дагы кызмат өтөп жүрөбүз. Бул күн сайын кадимкидей кызмат. Биз постоянно ушинтип күнү түнү кызматтабыз. Алмак салмак балдар менен кызмат өтөп чыгып келебиз. Байланышка. Мазар жети байланышта. 61-31-61-31. Ар кайсы жерлерден басчыбыз, жолдор жок болчу керек жерлерде, тоолордо арыктардан атта өтүп, ошактардан жылчу басып жүрчүбүз. Азыр болсо зым тозулуп, ошо зымдын түбүндө жолдор курулуп берилген бизге. Ошо зымдын түбүндө жолдордо басып, азыр жакшынакай болуп басып жүрөбүз. Коңшу чек арачыларда дагы зым тозулуп, бизде дагы зым тозулуп, азыр бүт билинип турат да, азыр жакшы. Мурда билинбей ошо малдар өтүп кетет эле, аларды барып кармайт элек, өтүп берет элек, биздики болсо, алардыкы болсо биз өтүп берет элек, ушинтип кызмат өтөйт элек. Ал кезде эми кичине оорураак эле. Азыр жеңил болуп калды азыр. Өзүбүзгө дагы. Күндүз деген дүрбүнү алып чыгабыз. Түндө болсо түнкү көрүүчү ПНВ бар, түнкү көрүүчү каражат. Ошо менен ал 100 метр аралыкты жакшынакай алып көрсөтүп берет адамды, ак жүздүү кылып. Ошону менен барып көзөмөлдөйбүз, көрүп. Байланыштарды алып чыгабыз, заставалар менен байланышып турабыз постоянно. Балта Райым 51ге байланышка. Райым 51де 61-28. Чек араны коргогонго өзүм да кызыгат элем жаш кезимде. Чек араны коргоп, чек ара деген кинолорду көрүп, өзүм мотивация алат элем. Ушундай чек ара бузуучулар болсо, аларды барып кармаган кызыктуу. Чек арага чыгарып атканда бизге бекитилген аймакты табыштайт. Биз ошол жерге барып аткезчилик жолдорун болтурбоо максатында ошол жерде кызмат өтөбүз. Эгер боло турган болсо, биз ошол жерге жооп беребиз. Жана ал жерде аткезчилик жол болсо, биз барынан тезден барып кармайбыз аны. Жана бул чек аранын кызмат өтөгөн аябай ыйык милдет. Баардыгы чек арадан башталат демекчи. Биз ушу чек араны коргоп, чек ара тынч болсо, Кыргызстан тынч болот деген ойдомун. Бул кызматты тандаган ар бир жоокердин артында өзүнүн тарыхы, чечими жана максаты бар. Вактылуусун караныңды көрүп канат, буй жеткирип өстүрдүңүз асыл энем. Бал уйкуңду түн уйкуңду бөлүп багат, билим ата бой жеткенче эркелеген. Билим ата үмүттүң чоң эми менден.
чек ара бөлүгүндө кызмат өтөгөн жоокерлердин жашоосу да өзгөчө тартип менен уюштурулган. Бул жерде ар бир жоокердин ден соолугу, тамак ашы жана эс алуусу көзөмөлдө турат. Чек ара кызматында тартип эң башкы талап. Аскердик жашоо баары жакшы, Кудайга шүгүр. Өзүбүздүн үйүбүздөгүдөй эле десем жаңылышпайм. Күн бою эмне кыласыңар? Бул жакта күн бою күн тартип деген бар, ошо күн тартип негизинде иш кылабыз. Күн эртең менен нарядка чыккандар нарядка чыгат, наряд жоктор ошол күн тартип негизинде эртең менен 6-тан туруп физзарядка, тамак ашып, ар кандай иш ошо күн тартип боюнча кете берет. Азыр кандай? Эми азыр биздин өздүк убакыт, бул өздүк убакытта ошол маалымат алуу бөлмөсүндө биз шахмат ойнолор, китеп окугандар китеп окуп, өзүнүн мындай өздүк убакытта. Сен ушу бош убакытта, өздүк убакытта көбүнчө эмне менен алектенгенди жакшы көрөсүң? Эмне менен алектенесиң? Мен өздүк убакытта основной шахмат ойногонду жакшы көрөм. Шахмат ойнойм. Өзүм шериктерим менен сүйлөшүп, кээде нарядка чыккан балдар окуп, алардын мындай ал окугалы кандай экенин сурап дегендей. Аскерге келгениңерге канча болду? Качан аяктайт? Эми биздин Кудай буйруса аскерге келгенибизге 11 ай болду. 1 айдан кийин, 1,5 айдан кийин кетебиз. Өзүбүздүн үйүбүзгө 1 жыл болуп калды. 2025-жылдын март айларында келгенбиз, марттын 14-төрү. Армияга келгенге чейин мен армияны жакшы эле элестетчүмүн. Эми бул жака келгенден кийин оюм да башка жакка өзгөрдү. Армияга көрсө келиш керек экен бизден кийинки өлкөлөрүбүз, инилерибиз десем. Аларды армияга келүүсүнө чакырат элем. Ошо келип 1 жылдык өзүнүн жигиттик милдетин, парызын кутулуп, өзүнүн мекенине ошо кызматын өтөп кетсе дейм. Абдан жакшы нерсе экен, себеби биз айылда жүргөндө айылдан эле чыкпайбыз да, айылдын ичинде, айылда мектепте ошо өзүбүздүн классташтарыбыз эле, анан сыртка чыкканда жаңы чөйрө, жаңы коом дегенде бул жака келип жакшы досторду таап, башка адамдар менен аралашып дегенде кругозорубуз мындай ой жүгүртүүбүз да башкалар менен орлошуп, мындайча айтканда коллектив деген нерсени түшүнөт экенбиз да армияга келгенде. Жолдош папаштан да курал текшере келди. Текшер. Жарайт. Текшерилди. Бул Миңбулак чек ара ставасы 20-22 аскер бөлүнүнө караштуу. Миңбулак чек ара ставасы Тажик Республикасы менен чектешет жана Тажик Республикасы менен мамлекет чек араны кайтарат. Биздин эң башкы милдетибиз чек ара ставага бөлүнүп берген мамлекет чек ара тилкесин кайтаруу. Чек ара ставасынын аймагында мыйзамсыз терс көрүнүштөрдү, аткезчиликтерди болтурбоо жана ошондой эле куралдуу күчтөрдү чек арадан жырып киргизүүнө жол бербөө. Чек ара ставасынын аймагы бардыгы инженер тосполор менен тикен зымдар менен тосулган. 100% тозулду деп айтсак болот азыркы учурда. Бул 2025-жылы жай айларында болду, тозулду Миңбулак чек ара ставасынын аймагында тикен зымдар менен. Тикен зымдар тозуу учурунда Баткен областы боюнча бардык күчтүү зымдар тартылды. Биз дагы чек ара ставасынын аймагын зым тарттык деп айтсак болот. Азыркы учурда мамлекет чек араны кайтаруу кыйла жеңилдеп калды. Биякта жоокерлер контракттын негизинде кызмат өтөп жаткан аскер кызматкерлеринин бардыгына шарт жакшы түзүлгөн. Азыркы учурда аябай жакшы каралып атат чек ара кызматы. Бардык аскер кызматкерлери мурун 1 жылда 1 жол формасын берсек, азыр 6 ай сайын формасын берет. Тамак ашы да аябай жакшы болду. Бардык аскер кызматкеринде күндө колбаса, сыр, тукум, колбаса бардыгын беришет. Билим жогорулатуу боюнча күн сайын бизде сабак өтүлөт. Жана ошондой эле спорт, бул ден соолук спорттон башталат го. Спорт боюнча дагы бизде спорт залдар салынган, жакшы шарттар түзүлүп берген. Через күндө бизде спорттук жалпы иштери болот, өз бекитилген убагында күн тартип негизинде ошол убакта чыгып машыгышат жана ошондой эле бош убагында өздөрү каалаган учурда барып машыгышат. Белгилеп айтып кетсек болот, биздин чек ара ставада чет мамлекетке чыгып сарына менен чыгып жүргөн аскер кызматкерлер дагы бар. Жакында эле Россияга барып келди алгыс аскер кызматкери. Жакшы ийгиликтерге, жакшы орундарга алып келди. Бул тармакта мен 2013-жылдан беримин. Албетте өзгөрүүлөрү көп, аябай жакшы. Мурунку менен азыркы салыштырганда асман менен жердей деп айтсак болот. Азыркы учурда условия, шарт баардык жагынан
түзүп берген. Мамлекет түзүп берген. Биздин максатыбыз, тапшырмабыз, милдетибиз мамлекет чегараны кайтаруу эле азыр. Бардык чегарачылардын бир эле милдетибиз бар бардыгыбыздын. Бул мекенди коргоо. Мен сержант Адылбек уулу 2020 жылы күз сентябрь айында кызматка чакырылгам. Ошодон бери бир жылдык мөөнөттүү кызматты аяктагандан кийин контракт келишим негизинде кызмат өтөп келем. Азыркы учурда Темир Байкоо мунарасында кызмат өтөп жатам. Бияктан негизги максатыбыз коңшу тарапка байкоо жүргүзүү, андан тышкары заставадын аймагына байкоо жүргүзүү. Мен негизи Жалал Абад облусу Нокен районунун кулунумун. Бул жака ошол аскерге чакырылганда эле биринчи Айдаркен шаарында болгонбуз. Андан кийин Баткенге которулуп келгенбиз. Негизинен аскер кызматкери болуу деген кыялымда бар болчу. Анын ичинен чегара кызматка, ошо мөөнөттүү кызматта түшкөндөн кийин чегара кызматына келгеним башында жакшы түшүнбөй же ошого окшогон иштер болгон болушу мүмкүн, бирок азыркы учурда чегарачы болгонума сыймыктанам. Азыркы учурда эми көптөр аскерге кызматка келүүнү убакытты текке кетирүү же болбосо ушуга окшогон бир ою кыскалык менен сөздөрдү айтып коюшу мүмкүн. Жаш жигиттер, 18 жаштагы урактагы балдар. Бирок андай эмес. Аскерге чакырылган жоокерлер биринчиден ата-эненин кадыр баркыны, мекен астындагы милдетини, ошол менен биргеликте армия өзүнүн чөйрөдө айтылат, эң эркек үчүн акыркы тарбия үйү депчи. Чегарачынын жумушу көзгө көп көрүнбөйт, бирок анын жыйынтыгы ар бир жарандын тынч жашоосунда көрүнүп турат.